الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Суроо жооп эфири кылмакчыбыз. Азыр биринчи WhatsApp'тан келген суроолор, анан түз эфирден Instagram'дан келген суроолорго да жооп берип кетмекчибиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Биз жооп берип отуруп 941 суроого келгенбиз. Ассаламу алейкум дейт. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Биринчи суроо: намаз окусам деле акыркы учурда ыйманым кетип, сабырым азайып баратат. Эмне кылганда ыйман алсырабайт дейт. Намаз окуганыңыз жакшы. Кур'ан-ы Керимде Аллах Таала айтат: "Вастаину бис-сабри вас-салаа, ва иннаха лакабиратун илля алал хашиин." Бакара сүрөсүндө. Башка кандай кыйынчылык келбесин, машакат, мусибат иш, кыйынчылык, оор кезеңдер башка түшпөсүн, эки нерсе менен сабыр кармагыла дейт. Биринчиси ошол намаз окуу менен, экинчиси сабырдуулук менен ошол сыноолорду каршы бет алгыла. Чындыгында намазга жана сабырга бекем бел байлагандар бул Кудайдан корккондорго жеңил болот, башкаларына оор болот дейт да. Сиз демек адамдардан келген сыноо болуп аткан экен, ага көп маани бербеңиз, намазыңызды таштабаңыз. Анан кажаат намазын көбүрөөк окуп, кажаат деген муктаждык Кудай Тааладан, муктаждыгын тилеп өтүнө турган намаз болот. Ушул башыма сыноолорду бербеген Аллахым деп, Аллахумма акримна бидунил иптила, башыма оор сыноолорду бербестен жакшылыкты жаадыргөр деп дуа кылыңыз. Анан өзү ыйман алсырагандагы сизге насаат бериле турган нерселер 4-5 болмокчу. Биринчиси, эртели кеч көбүрөөк зикир кылыңыз. Өзгөчө Аллах Тааланын ошол ысымдарынын ичинен я латиф, жумшак, мындайча айтканда оор эмес, катаал эмес, жакшы тагдыр жазып берүүчү Аллах Таалам өзүң тагдырымды жакшы кыл, келечегимди кең кыл, жаркын кыл деп я латиф атын көбүрөөк кайталайсыз. Экинчи, ла хаула ва ла куввата илля билля, күнөөдөн алыс кылып, жакшылыкка ыктай турган, ыктоого күч кубат бергенде өзүңсүң Аллахым деп ла хаула ва ла кувватты көбүрөөк кайталайсыз. Биринчиси демек зикир экен. Конспектлеп жазып алыңыз. Экинчиси Куранды көбүрөөк окуу. Мына Рамазан айы бул Куран түшкөн ай. Орозо менен жалпы такыбачылыктасак, ошол такыбачылыкка түз жетелеген, жакын жетелеген бул Куран-ы Керим болмокчу. Куран менен ыйманды, ыймандын көрөңгөсүн байытып нурлантыш керек болот. Биринчиси Аллахты эстөө, дайыма оозуңуз менен. Ошондо бүт нерсе жеңил болот. Экинчиси Куран-ы Керимди көп окуу үчүнчү, орозонун өзүнө эле тутуп койбостон анын адептерине көңүл буруу. Ойду таза тутуу, адамдарга капаланбоо. Эми адам кемчиликтүү да билбейт. Ашыкча капаланып, аларга көп маани берип албаш керек. Бул үчүнчү. Төртүнчүсү, туура чөйрө, жакшы бир чөйрө күтүшүңүз керек. Эгерде мисалы сиз суроо эси, бул экинчи суроону караганда сиз аял зат экенсиз, жакшы курбуларды күтүп, ыймандуу, илимдүү, билимдүү, кемеңгер, жакшы бир кеңеш бере тургандай жакшы курбуларды күтүңүз дагы. Ушул 4 нерсеге маани бергениңиз дурус болот. Экинчи суроом дейт: 2022-жылы аябай катуу ооруп калганда сиңдим сабаган эле дейт. Калп ооруп жатасың, айыкпай кал деп. Быйыл мартта орозо убагында дейт, иним тепкилеп дейт, сабаган машинанын эшигин акырын жаппайсыңбы деп, мамам ошондо иниме болушуп багың ачылбай төрөбөй кал деп. Папамдын көзү өтүп кеткенден бери төркүнүм жоктой сезилет дейт. Мага бакыт каалабаган мамам менен, апам менен мындайча айтканда тепкилеп сабаган бир туугандарым менен мамилем түзүп сүйлөшпөй койсом күнөө болбойбу дейт. Апам менен мамилени үзбөңүз. Иниңиз өзүнө келип кечирим сурасын. Мамилени үзүп койбойсуз го, бирок мындай кичине катаалдыгыңызды билдиресиз апаңызга. Эми апа деген апа баары бир. Анан бир туугандык мамиле деле оор болот. Чыныгы туугандык мамилени ким улайт десе, мен иза кутиат рахимуху ва салаха. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Бул Ибн Мажа риwayat кылган хадиске ылайык. Туугандык мамилени ким үзүп жарга такаган болсо, ошол үзүлгөн жеринен улап кеткен адам бул чыныгы туугандык мааниге маани берген адам. Ал адамдын өмүрүнө береке, Кудайым эртеңки эсеп кысабындагы жеңил кылууга мүмкүнчүлүк түзөт деп келет шариятыбызда. Ошол себептен апаңыз менен мамилени токтотпойм, кечириңиз, апа деген апа. Иниңиз бирок өзүнүн акылына келсин. Анан сиз жалгыз сезбеңиз өзүңүздү. Турмушка чыгып, сизди сүйгөн, сиз үчүн күйгөн, туруп берген, өйдөгө чыкса өк, ылдыйга түшсө жөлөк болуп, бейишке чогуу жетелешип кирүүгө себепкер болгон жакшы бир турмушка эртерээк чыгып, өз бактыңызды дагы иншалла ойлош керек. 942-чи суроо. Ассаламу алейкум устазам эмес, устазы аял кишиге кетет экен, Менде бир суроо бар эле дейт. Жан дүйнөмдү кыйнаган жолдошум менен турмуш курганым 10 жыл болду. 3 баланын ата-энесибиз, жолдошум менен турмуш курганым 10 жыл болду. 3 баланын ата-энесибиз дейт. 2 жолу кайталанып калыптыр. 1 жыл
жолдошум окшойт, кыз болуп калыптыр. 1 жыл жолдошум Орусияда иштеп келди. Кеткенден 1 айдан кийин эле зына иштерин кылып жүрүптүр. Телефонунан окуп билип калдым. Бир эмес бир канча жолу дейт. Эч жаман сөз айткан жокмун. Кадимкидей итаат кылып келе жатам, бирок эч эле кечире албай жатам. Колу денеме тийсе эле кадимкидей жийиркенем. Кадимкидей уруш талашы жок, турмуш кечирип жатабыз күн өткөрүп. Бирок айтканынын баарын орундатам. Бирок эч эле эрди катын мамилесине келгенде жийиркенип туруп калдым. Китепти кармап актанам дейт. Антип күнөөкөр болгум келбей, китепти харам колдор менен кармаба деп коюп жатам дейт. Эгерде ошол тооба кылдым деп сиз айтыңыз, мен чынын айтканда жийиркенип атам. Ушундай ишиңизден. Сиз чындап Кудайдын астында тооба кылыңыз деп айтыңыз, чындап тооба кылыңыз, өкүнүңүз. Ал нерсеге кайтпайм деп менин астымда эмес, Кудайга өзүңүз сөз бериңиз. Үчүнчүдөн ал нерседен сурулуп чыгыңыз, анан деп ошол 3 шарттарды коюңуз. Койгондон кийин эми сиз шариаттагы никесиндеги жубайсыз да кечирип, Аллах Таалам кечирип аткан болсо тооба болгон адам. Сиз дагы бир жакшынакай кечирип жашаганга аракет кылыңыз. Антпесе эркектик муктаждыгын айынан ыйман алсырап дагы бир зинага түшүп кетпесин да, Кудай сактасын. Бирок биринчи күйөөңүз тооба кылып, сиздин астыңызда тазарганын, тообо жолуна бет алганын тастыктап айгинелеш керек болот. Көрсөтүш керек болот. 943-суроо. Ассаламу алейкум устаз, кечиресиз, суроом бар эле. Эмне кылсам болот? Сизден маслахатыңыз керек болуп жатат дейт, баягы кеңешиңиз. Биз үй бүлөдө экөө элебиз дейт. Акем, анан мен дейт. Акам мени менен такыр сүйлөшпөйт. Ата-энем жок, вообще эч ким, туугандар менен дагы сурабайт дейт, туугандар дагы. Эч качан дейт. Умра сапарына барып келген, Америкада кандидат болуп иштейт, өтө жакшы иштейт. Бир айда муну жооп бергенбиз. Мындайча айтканда, туугандардан агаңыз бар, жакшы айлык табат, бирок мындай жеңиңиздин тилине кирип жооп бербейт. Муну ошо алдыдагы эфирлерден карасаңыз жооп бергенбиз. Кыздарды антип кордогон болбойт. Кыз кишини кордогон болбойт. Ата-энесин көздөтүп кеткенден кийин кайсыл эркектин эжелери же болбосо карындаштары кала турган болсо, ал кыздын барар жери төркүн ошол бир тууган эле болуп калат. Анан келинчегинин сөзүнө кирип, карындашын кодулаган болбойт. Кандай кемчилиги болсун, ал ошону менен карындашын мээрин төгүп, мээрим кучагына алып, жакшынакай ага катары, же эниси катары мээрим төгүп колдош керек болот. Ошол аял затына мээрим төккөн үчүн Алла Таала тапкан рызкысына да берекесин берет. Байкеңиз Кудайдан корксун, сизге жакшы мамиле кылсын, орозодо оңолууга бет алсын. Сиз дагы колдон келишинче мындай зерек өзүңүзгө тың болууга тырышыңыз. 944-суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт. Менин суроом мындай: сиз кантип Чубак устаздын шакирти болдуңуз жана мен кантип сиздин шакиртиңиз болсом болот? Сиз Чубак устаздын жолун улагандай, мен да сиздин жолуңузду улап, Калык устаздын сиздин шакиртиңиз болгум келет дейт. Задаңаңыз кетейин бир тууганым. Биз эми баягы илим жолунда окуп жүрбөйбүзбү? Кудайым чыныгы устаздык даражага жеткирүүнү насип кылсын. Бай эл көрсүн, башка үчүн эмес, бул устаздык, аалымдык даража жол өтө татаал, өтө кыйын, шарттары дагы катаал болмокчу. Кудайым Чубак устазга насип кылган экен, тагдырда мерчем деп жазып, ушул улуу устаздын окуучусу болосун деп бир канча окуучулардын катарында насип кылыптыр. Устаз жаңы келип Ислам университетинде сабак берип иштеп атканда, биз анда биринчи курсту бүтүп аткан болчубуз. Баткендик ошол Хабибулла деген жакын, али күнгө чейин мамилебиз бар. Ошо Хабибулла деген жакын досубуз экөөбүз өтүп бара жатып, көзүбүз Чубак устазга түшүп, ушунчалык мындай бир куйкум жооптору менен, ушунчалык бир баягы Манас эпосунда да келет го, капилет жеп караңгыда көз тапкан, капилет жерден сөз тапкан деп. Ушундай жарга такаган суроолор берилсе дагы, ушундай кылдаттык менен так даана, айкын, жеткиликтүү кылып жооп бергени биздин көңүл чордонубузду бурду да өзүнө кадимкидей. Ошол жерден устаздан суранып, жооп берип бүткөндөн кийин намазга чыгарда: шакирт болсок болобу? Биз ушул фыкых, шарияттагы адал арам маселесинен кыйналып жатабыз. Бизге окутуп берсеңиз болобу деп ошол жерден баштап анан шакирт түшүү бактысына эргешип жетишип калдык. Иншалла окуубузду бүтүп барсак, Кудай аманчылык, тынччылык өмүр берсе, даярбыз бир тууганым. Даярбыз, Аллах Таалам ыраазы болсун. 945-суроо. Ассаламу алейкум дейт. Мен сизден бир сабалым бар эрдам дейт. Бир суроосу бар экен. Беришти хохлардым дейт. Бир суроо берүүнү каалайт элем дейт. 8 жыл олдун, ажырашканмын. Оглум бар, Нур Мухаммад исми. Москвада жашадым. Ата-энем билен намазхон хожи инсан. Мен Жалал-Абад областан дейт. Мен эзги каникулга жазгы каникулга келип, бир ийгит менен сурап суруштуруп, жүрүп, унаштырып койду. Ул хам 8 жыл болгон экен, ажырашканыга 3 баласы бар экен, хаммасыга розы болуп,
Аллах якын шу инсанга, Аллахка якын, Аллахка жакын, Аллахка жакын шу инсанга турмушка чыгайын деп намаз бошладым. Хиджабка кирип шу инсан белендей турмуш курайын дедим. Шу 3 күн ичинде мени олдуңку эрим талагыны бермеганман депти дейт. Мурдагы күйөөңүз талакты берген эмесмин деп атат да. Har xil кеп кылып айнытыпты. Мындайча айтканда, бул киши ажырашкан, анан экинчи турмушка чыгайын дегенде, экинчи багы үй бүлө күтөйүн дегенде, биринчи күйөөсү жанагы экинчи күйөөсүн айнытып ийди деген сөз да. Домла дейт. Талакты өзүм алганман. Ичип дейт, наша чегип уруп, иштемей үйлө дейт. Бакмасты дейт. Ичип чегип мени бакпайт эле дейт. Жаным тоюп жабап өзүм сорадым. Энди хаятымга халакат берияпты. Зыянын тийгизип атат дейт. Илтимос дейт, сураныч, домула ярдам бериңлар. Азыр никахтан отаман деген инсанга көңүл койдум, намазган инсан. Шу инсан менен гаплашып бир бебаны никахы алып, мусулман дини бирге никах менен халал менен жашашыма ярдам бериңиз дейт. Сиздин номериңиз Россиядан келген номер экен. Негизи аял заты мынтип кордолуп калган жакшы эмес. Эгерде сиз биринчи турмушуңуздан, биринчи никахыңыздан күйөөңүздөн сабал кылып жабап сурасаңыз, күйөөңүз сизге талагымды бер деп сурасаңыз, күйөөңүз талагыңды бердим, жооңду бердим деп айтса, анда ошол эсеп. Анан кийин келип алып мен талакты берген эмесмин деген өтпөйт. Эгерде күйөөңүздөн талак сурасаңыз, күйөөңүз жооп кылып талак берсе, бул музакаратут талак дейт. Кандай сөз? Башың бош, ажыраштым деп талакка иштетиле турган сөздү айтса, анда сиздин башыңыз баш болот, кийинки никахка турмушка чыга аласыз. Болгону ошону тактаңыз. Кийинки 946-сура. Ассаламу алейкум устаз дейт. Сизге чын ден соолук, өмүрүңүзгө береке, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Амин. Баарыбызга Аллах насип кылсын. Мен биринчи жолу суроо узатып жатам дейт. Буга чейин чубак ажы устазга кандай жол менен суроо берем деп эч ыңгайы болбоду. Азыр капысынан видеолоруңуздун биринен номерди байкап калып аябай сүйүнүп кеттим. Мен үй бүлөлүүмүн, 4 балабыз бар. Аллага шүгүр. Биз дейт, аз да болсо дин менен жашоонун аракетиндебиз. Суроом төмөндөгүчө. Аябай шарттуу белгилерди жакшы коюп жазыптыр. Суроонун нээсичи мындай. Кат сабаты мыкты жоюлганы билинип турат да. Биз баардык учурда үйдөн тамактанабыз. Конфет, печенье, шоколад, сыр, колбаса, макарон дегеле койчу баардык дүкөндөгү даярдалган азык-түлүктөрдү жебейбиз. Тояштарга да ичимдик ичилет деп көп барбайбыз. Аларды жебегенге колдонбогонго көнүп да калганбыз. Бирок кээде балдарым эмес, мен да аябай таттууларды жегим келет, бул тыйганыбыз туура элеби? Бала да жегиси келет. Бирөө жарым тууган урук таттууларды көтөрүп келип калышса, ким эле баса калышат? Күндө деп да айта албайм, анда-санда печенье, пирог, бал муздак жасап берип турам. Биринчи суроом ушул дагы да ушуга окшогон, ушул катарда суроолорум аябай көп. Ушул WhatsApp'тан сурап турам, иншалла жообун күтөм дейт. Ал таттуунун медицинада эле өзүнүн орду бар да, ар бир нерсени ордунан өткөрбөйбү? Сахарный диабетке жана башка ооруларга, баланын тиши түшүүсүнө, мөөнөтүнө мурда башкага жетелебей турган, алып барбай турган деңгээлде табигый жакшынакай зыян аз кылып жасап берсе болот. Мисалы, эгерде ошол сахардын зыяны көп боло турган болсо, курма бар го, кадимки финик, ошол сахардын курамын өзүн толук камсыздайт да. Анан бир тараптан ал пайда дагы. Бала деген ал таттууга үч болот да. Бизде балалык кезибизде энелерибиз талканды майлап туруп сары май менен жанагындай шекерин кошуп берет эмес беле. Ошон үчүн балага ал керектүү витаминдер болот. Атайын педиатр, балдарды карай турган дарыгер эжекелер менен кеңешип, зыян азыраак таттууларды өлчөмүнөн ашырбай берип туруш керек болот. Ошол аркылуу дагы витамини толот, ошол аркылуу керектүү азык затын алат. Ошонун дагы өз өлчөмүндө иммундук системага таасир этет. Бала деген ал таттууга өч. Ошон үчүн чегинен ашырбай жакшынакай берип туруш керек. Анан сиздер тыйганы менен коноктордон келген нерсени жеп коюп атпайбы баары бир. Ошон үчүн өзүңүздөр жакшынакай, зыяны аз карап туруп альтернативаларды берип туруш керек болот. 947-сура. Ассаламу алейкум устаз. Мен сага ыраазы эмесмин деп күйөөм SMS жазып жиберип туруп ошондогандай болуп калат. Бул кинаят сөзү. Кинаят деген баягы тергеп айткан сөз. Эки мааниде кетет. Элүү. Талакка да кетиши мүмкүн. Бул ошол учурда капалыкты дагы чагылдырышы мүмкүн. Сураш керек күйөөңүздөн тактап туруп, чалып туруп. Мен сага ыраазы эмесмин деген бул талак бергениңизби? Же мага ушул бир кылыгыма туура эмес жасаган, аткарган натура ишиме капалыгыңыздын белгисиби?
Ачык айкын айтсаңыз десе, күйөө айтат, Кудай сактасын, же мен бул сөз менен талагыңды бердим, канча талак бердиңиз, 1 3 кандай? 1 талак берсеңиз 1 талак чыгат, 3 талак берсе 3 талак, 2 талак болсо ал 1 талак эле өтөт. Анан жок, ошол учурда ачуум келген, сен ушундай кылгансың десе, ал талак өтпөйт. Ниетин сураш керек, чалап, тактап. 948-суроо. Ассаламу алейкум устаз, мен Баткен областына караштуу Лейлек районунан болом дейт. 2022-жылы 16 сентябрда тажик-кыргыз коогалаң болгонуна байланыштуу көп элдер жабыркады дейт. Ата-энелер балдарынан айрылып, азыр күнгө чейин ооруканаларга кайрылып жүрүшөт. Кээ бир солдат балдардын аялдарынын курсагында калды дейт. Балдары калды деген сөз. Баягында боюнда. Аман-эсен төрөлүп чоңоюп, кимди ата дейттер балдары дейт. Кээ бирлери жетим калдылар, аталарыны жоготуп, ошолор менен бирге мен дагы баламды жоготуп сагынып жүрөм дейт. Менин элим дейт, өзүңүз жакшы билесиз, ыймандуу, чек арага чек болуп, өлсөк да жерибизди бербейбиз деп жашап жатышаттар. Баткен Лейлек эли азыркы учурда жаныны тобокелчиликке коюп жашап жатышаттар. Менин баатыр элим Кыргызстан деп күн кечирип келе жатышаттар. Негизги суроом дейт, кээ бир жештештерим мыйзамга карабай аткезчилик, контрабанда менен тажиктерге жүк өткөрүп жатат деп эшитем дейт, угам дейт. Ошол туурабы, хадистен, Курандан шилтеме берип жооп берүүңүздү суранам дейт. Аткезчилик, контрабанда. Биринчиден, Аллага шүгүр, мынакей мамлекет башчылары, журт башчылары, эл башчылары, биздин ажообуз, президентибиз жана Камчыбек Кыдыршаевич, бул киши Аллах Таалам ыраазы болсун, ушул чек ара маселесин чечип, мынакей акырына процесс чыгайын деп калды. Анткени ар кандай ушул жерден тополоңчулар чыгып элди бөлүп жаруудан алыс болуш керек. Чубак устазыбыз раматылык эскерилгендей, анан Куран-ы Керимде Аллах Таалам айтып өткөндөй, жердин баары биринчиден Алланыкы. Анан экинчиден, бир мусулмандын бөөдө жерден жаксысыз каны төгүлгөндөн, бир канча жерге караганда мусулмандын каны төгүлүү алдын алуу жогору турат. Ошон үчүн ынтымактуу жол менен, дипломатиялык жол менен чек ара чечилип, өзүнүн иретине түшүп келатканы бул өтө жакшы бир нерсе. Ушул жерден ынтымакты бекем кармап, жакшынакай бир таризде кетишибиз керек. Мындайча айтканда, адамдын башынын сак саламаттыгы, тынчтыгы, бөөдө жерден каны төгүлбөгөндүгү бул шариятыбызда дагы өтө чоң бир мааниге ээ. Баткенде ошо чек ара маселелери чечилип жатат, Аллага шүгүр, тарыхый окуя болуп. Экинчиден, ошол Баткенде чек арада коңшу кошуна журт менен аткезчилик менен, контрабанда менен иштегендер бар дедиңиз. Азыр кызмат сакчылары, тартип сакчылары, коопсуздук сакчылары азыр бул нерсе менен, коррупция менен, аткезчилик, контрабанда менен катуу күрөшүп атат. Ошон үчүн ал адамдар этият болуш керек. Адамдан коркуп эмес, Алла Тааладан коркуш керек. Неге дегенде, бир өлкөнүн ички мыйзамы бар, анан ошол жерде контрабанданын негизинде балким адамга канча деген зыян жабыркап тартат. Куран-ы Керимде Аллах Таалам айтат: "Таавану алал бирри ват тақва ва ла таавану алал исми вал удван." Жакшылык, сооп иштерде, кайрымдуу иштерде гана көмөктөшкүлө, ынтымакты туу тутуп, күнөө боло турган, душмандыкты арттыра турган нерседе көмөк бербегиле дейт. Бул биринчиси. Экинчиси, хадисте дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бул эреже катары кабыл алынган хадис: "Ла дарар ва ла дирар." Адам өзүнө дагы, өзгөгө дагы зыян бербеш керек. Өзүнө, өзүнүн үй бүлөсүнө, мамлекеттеги кичинекей үй бүлө, өзүнүн мамлекетине зыян келтирбеш керек. Анан өзгөгө дагы зыян келтирбеш керек. Этият болуш керек. Мекен чек ара маселеси жакшынакай чечилип аткандан кийин, ырысалды ынтымак деп, ынтымакты туу тутуп, ыйман менен өмүр кечирүүгө буюрса аракет кылыш керек. Аллах Таалам ошол Баткенде өмүр сүрүп жашап аткан биздин баардык бир туугандарыбыздан Аллах ыраазы болсун. Биз бир бүтүн элбиз. Эч качан бөлүнүүгө, ажырым салууга жол жок. Ошон үчүн тынчтыкты даңазалап, тынчтыкты баалап, жакшынакай ыймандын көлөкөсүндө өмүр сүрүүгө эч бир нерсе жетпейт. 949-суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт. Алла Таалам адатта баягы чоң тамга менен жазуу туура болот, адепке ылайык. Алла Таалам сизге ыраазы болсун дейт сизден. Сиз кече күнү түшүмө кирипсиз, адамдар көп дейт. Анан колума мынау 6 динар сага деп бердиңиз. 6 динар илгерки баягы акча түшүнүгүндө бул алтын динарлар айтылат да, алтын дилде нерселер айтылат. 6 динар сага деп бердиңиз, дуа кылып коюңузчу дейт. Балам 3 жашта дейт, аутизм деп диагноз коюшкан. Ошко 2 ай дарыланып чыктык. Балама бата берип коюңузчу, атуумар дуа кылганда ыйлап дуа кылам дейт.
Hem күнөөкөр мендей чындыгында күнөөкөр пендени Аллах таалам түшүңүзгө киргизиптир эми. Бул сиздин илимге, билимге болгон баягындай умтулууңуз десек болот. Дуа кылалы иншалла Умар деген уулуңузга Аллах таалам эми эч нерсе эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, ар бир ооруга Аллах шыпасын түшүргөн. Баягы жаш улгайуу каарылыктан жана өлүмдөн башкасына дейт. Аны билген адам билип себебин аткарат, билбеген ошол колун куушуруп кала берет дейт. Аллах таалам Умар аты да мыкты экен. Кара кылды как жарган, адилетке ыктаган сахабанын атынан коюлуптур. Умар уулуңуздун ден соолугуна ден соолук берсин. Өмүрүңүзгө береке берсин. Иншалла эч качан кабагым кашым дебеңиз. Балким ушул балаңыз жакшы болуп келечекте сизди не деген ажыга, умрага алып барып, не деген элдерден бата топтоп берет. Иншалла муңайбаңыз, Аллах таалам береке берсин. Дуа кылабыз, Аллах таалам ыйманыңызды күчтүү, ден соолугуңузду чың, балаңыз менен биргеликте жакшынакай бир өмүр кечирип, аркаңызда жакшы бир ала тоодой, чоң тоодой, чоң көлөмдүү тоолордой сооп иштерди калтырып кетүүңүздөргө Кудай таалам бир мүмкүнчүлүк берген болсун. Амин. 950 суроо экен. Ассаламу алейкум дейт. Күйөөм менен турмуш курганыбызга 9 жыл болду. Бирок алгандан бери мени таштап Москвага кетет эле. Эми бирге чогуу жашап жатканыбызга 1 жыл болду. 1 жыл болду дейт. Бирок телефон менен алек, аялдар менен жүрөт. Балдарыма мага такыр көңүл бурбайт, жиркет дейт. Мындайча айтканда кагып силкип турат. Сөгүнөт, дайыма кайын журтка мени жамандайт. Анан баары мага айыптуу кое берет. Жазышканын такыр койбойт. Айтыш керек. Чуба устаздын дагы биздин дагы ошол жалпы молдолордун зина туурасында сүйлөгөн сөздөрүн жөнөтүш керек. Зина бул карыз. Эртең өзү бирөөлөрдүн кыздарын жанагынтип пайдаланып кеткен болсо, эртерээк тобо кылбаса, карызды төлөө өзүнүн үй бүлөсүнөн болуп калбасын да, Кудай сактасын. Этият болуш керек. Үй бүлөгө көңүл буруш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, бул хадис имам Абу Дауд жана Кутубул Асхабул Арбаа, имам Абу Дауд, Ибн Мажа, Насаи, Тирмизи бул кишилер бизге жеткирип берет. Инна мин акмаликум иманан яумал кыяма. Кыяматта иманы күчтүү, толук болуп тирилген адамдардын катарында адеп ахлагы жакшы болгондор жана биздин суроого жеткиликтүү жооп ва алтафукум би ахлиги. Үй бүлөсүнө мээрим төккөндөр, үй бүлөсүнө көңүл бургандар деп келет. Кыяматта эң адамдар коркунучта, аял күйөөсү, ата баласынан качып жүргөн заманда, учурда, кезеңдерде эң тынчтыкта, мындай бир жакшы абалда тура тургандар бул холк мүнөзү жакшы, диндарлык менен, имандуулук менен биргеликте анан үй бүлөсүнө жакшы көңүл бургандар деп келет. Туугандар үй бүлөгө көңүл буруш керек. Үйлөнгөндөн кийин аялдын жоопкерчилиги бар. Адам бир кой бага турган болсо, койду ачка таштап койгондун ордуна жооп берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат го, Бухари үстүндө келет. Дахалат имраатин нару бисабаби хирратин хабасатка. Баягы бир аял мышыкты байлап коюп, аркан жип менен байлап коюп, же аны бош койбой, өз рызкын, өз күнүн өзү көрө тургандай кылбай, эч тамак суу бербей таштап койгондугу үчүн, ошол зулумдукта жанагы мышык ачка болуп өлгөндүгү үчүн жанагы аял тозокко кирди деп айтат. Жаныбар үчүн элестетиңиз. Анан адал нике менен адалдап жубай алгандан кийин, келинчек күткөндөн кийин, анын дагы акысына кирбей жакшы көңүл буруш керек. Көп деле нерсе кереги жок да. Көңүл эми жакшы сөз сүйлөсө. Биздин аялдар кыйын эмеспи? 951-суроо. Устаз, ассаламу алейкум, сизди аябай сыйлаймын дейт. Азыркы учурда аялдардын укугун коргогон эң мыкты устаз деп билемин дейт. Менин суроом, мен чубак устаз аманат кылып тапшырган. Анан эркектер капа болбош керек, кээде ошол көпчүлүк аял заты жакшы болот, кээде баягы кээ бир эми арасында чыгып калат, аларды да эскертип айтабыз, аны көпчүлүк туура эле кабыл алыш керек. Туурабы? Мисалы эң баягы аял затынан карындаш эжелерибизден суранып кеткен бир нерсебиз жападан жалгыз кайната кайненеге урмат көрсөтүү. Бул туура математика, туура эсеп болот. Кайната кайненесине колунан келишинче кызматын кылып, жаркын маанай, ачык маанайы менен жакшынакай бир кызматын кыла турган болсо, ата-энесинин да батасы, ошо кайната кайнес, күйөөсү да курсанты ыраазы болгон болот. Жашоонун бир туура мындай бир эсебин карманыш керек деген сөз. Аллахым ыраазы болсун. Менин суроом дейт, мен жашым 22-де 2 баланын энесимин, турмушка эрте чыктым. Жолдошум жакшы, Кудайга шүгүр, бардык жактан камсыздайт, динден түшүнүгү бар, намаз окуйт дейт. Бирок аябай мүнөзү жеңил. Бир аз ортобузда түшүнбөстүк болсо эле уят сөздөр менен сөгөт. 3 жашта балам бар, ал да атасынан үйрөнүп ушундай сөздөрдү айтып жатат, мен кыжаалат боломун. Акыркы күндөр урушуп кетсек, аялча мени менен айтышып дейт. Сен анттиң минтиң деп мага капа болгонду адат кылып алды устаз. Мени сөккөндө жүрөгүм ооруйт, жашагым келбейт. Калган бардык жагы жакшы, эмне кылсак болот? Жолдошум, сиз дугат кеңеш бериңизчи дейт. Аалымдардын сабагына барсын, эгер Бишкекте болсо.
аалымдардын, устаздардын сабагына барып, ошол жерден тилдин сүйлөө этикасын, сүйлөө адебин, сүйлөө маданиятын ар бир сөзгө периштелер угуп жазып турганын эстен чыгарбасын, кыяматты унутпасын. Сөгүнгөн мындай ооз, жаман ооз. Кыяматта адам бүткүл соопторун ушул сөгүнгөн себептен алдырып коет. Бирөөнө атаңды, энеңди десе, же сиздин келинчегин ошол акысына кирсе, бүткүл сообунан куру жалак калат. Бухари Муслимде хадис келет. Азирет Абу Хурайра айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү ачуулуу кабак менен ушундай бир көзү канталап чыгып, минбарга чыгып, катуу үн менен ушундай кылып айтты дейт. Эмне дейт? Атадруна манил муфлис? Кыяматта банкрот, зыянга учураган адамды билесиңерби ким экенин? Дегенде биз айттык, Аллах жана Аллахтын элчиси билүүчү. Дегенде кайра сураганда айттык, ал муфлису фина ман ла динара лаху ва ла дирхам. Биздин арабызда Аллахтын элчиси сурай турган болсоңуз, алтын дилдеси, күмүш баягындай акчасы жоктор ошол зыянга учураган банкрот адам деп билебиз. Дегенде жок деди. Кыяматтагы зыянга учураган адам бул көптөгөн намаз окуп келет, намаз окуйт деп атасы. Орозо кармайт, башка болот, бирок адамдардын акысына кирип койгон болот. Көзү менен, колу менен, тили менен. Көзү менен арамды караган, бирөөнүн кемчилигин көрсөткөн, Кудай сактасын. Колу менен бирөөнү урган, буту менен туура эмес жерге барган, тили менен бирөөнүн жүрөгүн жаралап, анан ушундай акарат сөздөрдү айтып, ар намысына шек келтирип, сөккөн. Ошол бүт сообу берилет дейт. Кыяматта этият болуш керек да. Анан экинчиден, кол менен урган соккунун зыянына караганда тилдик алда канча оор болот. Араб адабиятында акындар айткан, жирахатус синан лахалтиям деген. Вала ялтаму ма жарахал лисан. Кудай сактасын, эми тынчтык эле заманы болсунчу, кылыч найза менен бир жерге жаракат жетсе, ал жаракат эртең бүрсүгүнү бүтөт дейт. Айыгып, карттанып бүтөт. Бирок тил менен вала ялтаму ма жарахал лисан. Тил менен бирөөгө ыза берген, мындай бир көңүлүн ооруткан, көңүлүн жаралаган бул жарат бүтпөйт. Ордо ачык бойдон калат дейт да. Ошон үчүн күйөөңүзгө айтыңыз, антпесин. Антпесин, эгерде сабак тугуп, сыйлай турган болсо айтыңыз, садаган кетейин бир тууганым, антпеңиз. Аял заты антип кордоп уруша турган эмес. Эркек деген эмне үчүн? Эрк бар. Эми аял затынан анча-мынча кемчилик калып калат, ал эркектерден деле кемчилик көп кетет го. Ачуу учурунда жанагынтип сөгүп айтпастан, ачууңузду токтоткондон кийин эшикке чыгып кетиңиз, мешитке намазга кетиңиз. Анан баягындай адамдын жели чыгып калгандан акырын келип айтканда, аялыңызга да ошол акыл жетет ошондо. Ачуу учурунда акылды эч ким укпайт го. Ачуу душман акыл дос дейт. Ошон үчүн акылдуулук, даанышмандуулук, сабырдуулук менен эртең ушунча араңдан зорго жыйган, терген соопторуңуздан куру жалак калыш коркунучу бар. Этият болуңуз, бир тууганым. Адамдын ыйманын куруткан негизги эки нерсе бар. Адамдын көзү, арамдан сактоосу, экинчи тили да. Сөөгү жок тил ушинтип кыйналып отуруп, сөөгү жок деп бияка биякты сүйлөп отуруп, адамдын ыйманынын күчүн жеп коюш коркунучу бар да. Мите курт сыяктуу. 952 суроо. Саламатсызбы устаз дейт, сиздин кеңешиңизге муктажмын. Жолдошум экөөбүз баш кошконубузга 9 жыл болду. 4 балалуу болдук, шүгүр. Акыркы жылдары күйөөм башкалар менен зына кылып жүрөт. Канча жолу айттым, укпайт. Эми жакында эле операция болдум, ошонун айынан бүгүн да ойношуна барыптыр дейт. Сабырым түгөндө эмне кылышымды билбейм, кетип калсам бичет, оозунан жаман сөздөр чыгат, эмне кылышымды билбейм, ооруп жатсам, кайдыгер балдарына да каралашпайт. Ынсабын жоготкон адамга кантебиз? Кудайдан ынсап тилейсиз, 2 рекет намаз окуп. Анан жашы улуу адамдарды ортого коюш керек. Ошолордун астында келип сөз берсин. Кой, мен ичкилигин токтоттум, үй бүлөмө барам, тетири сол жолго, жолбун жолго барбаймын деп, ошондо уяттуу адамдарды ортого кийлигиштирип сөз бериш керек. Болбосо андай адамдарга кыйын. Ассаламу алейкум, Калыс Мурса дейт, жолдошумдун иши берекелүү болуш үчүн кандай дуа кылсам болот дейт. Курандагы келген: Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Аллахым бизге, үй бүлөбүзгө, өзгөчө жолдошумдун ишине бул дүйнө жана акыреттин жакшылыктарын ыраа кылып, акыретте кыяматта тозак азабынан сактай көр деңиз. Бул дүйнөнүн жакшылыгына үй бүлөнүн таттуулугу, тынч өмүр сүргөнү, күйөөңүздүн ишинен береке тапканы, ошол жугумдуу болуп, эртең кесеби жеңил болгону бардыгы кирет ичине. Ошон үчүн ушу Роббана атинаны көбүрөөк дуа кылыңыз, анан береке тилеңиз. Ар бир нерседе Кудайым берекесин берсин деңиз. 954-суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт, кызымды дейт, кызымда онкологиялык оору бар деп жатат дейт, баягы рак оорусу. 4 күн болду, билгенибизге дуа кылып бериңизчи. Дамирбек кызы Дария дейт. Жалпы туугандар, ушул сабакты көргөндөр келиңиздер, ушул кичинекей чүрпөбүзгө, карындашыбызга дуа кылып коелу. Дамирбек кызы Дария кызыбызга дейли жалпы. Жана ушундай эле онкологиялык жактан запкы чегип ооруп жаткан бардык бир туугандарга Аллах Таалам өзү шыпа берген болсун.
ооруларына шыпа, дарттарына даба берип, тез арада түзөлүп, өздөрүнө келип, ата энесин сүйүнүчкө бөлөп, келечекте кыргыз элини, жалпы мусулман элдеринин намысына бычакка сап боло турган, камчыга сап боло турган кыздардан болуп жетилсин. Аллах таалам тез арада шифаил ажил, тез шифасын, толук шифасын берген болсун. Амин. Мен Аллахым өзү кабыл кылсын. Рамазанда дуа кылып атабыз. 955-сура. Ассаламу алейкум устаз, менин суроом дейт. Аялы менен күйөөсүнүн мамилеси туурасында болмокчу дейт. Күйөөм экөөбүз урушуп калсак эле апасына айтып барат. Мен эмне деген сөздөрүмө чейин дейт. Бул майдасыз эркек. Бул майдаланган эркек болот. Эркек андай болбойт. Эркек аялдан кетип, кемчилик кетип урушуп кеткен болсо да өзү менен болду. Эркек эмне үчүн эркек билесиздерби? Эркек жашоодогу көйгөйлөрдү көргө алып кеткендиги үчүн эркек болот. Эмне деген бизге деле молдодо эмне деген сыноолор келет? Бирөө мындай акарат келтирет, бирөө дегендей акарат келет, бирөөгө жагасың, бирөөгө жакпайсың, бирөө сынайт сени, башка болот, бирок анын баарынан айтып даттана бербейсиң да. Биринчиден жигитпиз. Экинчиден эркекпиз. Алла таала мусулман кылып жаратты. Эркек адамдын эрки көкүрөгүндө нечен деген сырлар камтылып жатат. Ал ошонусу менен эркек. Ал могул жерде кежигеси күчтүү болуп, нечен деген нерселердин моягын алып, анан ошол кабырына алып кеткен эркек адам болот. Анан бияктан уккан эле өзгөчө жакын аялы болгон аялын ата энесине жамандап барса, эртең жашабай калса эмне болот? Мейли, ата энесине жамандап барды, майдаланып, аял затына окшоп. Анан эртең кайра эле сүйүп ысык жан болот нике деген. Кайра жашап аткан болсо, ата энеси каршы болсо эмне болот? Ошон үчүн эркек аттуу адамдардын бардыгы эч качан аялын жамандап барбаш керек. Эгер ошончо жашагысы келбейби, беркинин акысына кирбей, жакшынакай биз эми ажыраш талагын бер дебейбиз. Анда бирок жакшынакай эки жолго түшүш керек эгер такыр жашабайм десе. Жашай турган эркек антип аялын жамандап, аялынан бетер жамандап барганы болбойт. Бул ушул кыяматтын белгиси да, эркек менен аялдын сыпаттарын алмашып калганы. Апасы сөз үйрөтөт анан келип. Ушакчы эркектер бул жарашпайт да, эркекке ушакчылык. Апасы сөз үйрөтөт анан келип ошол сөздөрдү мага айтып ортобузда суукчулук түшөт дейт. Демек апасы сөз үйрөтүп атса, сиз дагы тилиңизден бир аз кетип атасыз деген сөз. Айтышпаңыз. Унчукпай коюңуз, үндөбөй коюңуз. Ар бир сөзүңүздү жеткирип атабы, демек баягы унчукпаган үйдөй балайдан кутулат дейт. Ичиңизден кайталай бериңиз. Алла, мен орозомун. Алла, мен орозомун. Алла, өзүң жардам бер. Ла хаула ва ла куввата илля билла. Бул дуа көп мындай көзгө көрүнгөн конкреттүү, көзгө көрүнбөгөн абстрактуу ооруларга шифа болот. Бекеринен бейиштин кем байлыгы деп таанылбайт бул дуачы. Ла хаула деген Аллахым күнөөдөн алыс болуу үчүн айламал. Өзүң гана күч бербесең, мен өзүмдүн акылдуулугум менен күнөөдөн алыс кете албаймын. Күйөөм майдаланып атат. Ушу күйөөмдү майдаланганда мен кантип туруштук берем? Өзүң мага бир сабыр тоокат берчи Аллахым деп. Ла хаула ва ла куввата илля билла ичиңизден кайталай бериңиз. Жолугум бар, Аллага шүгүр, намаз жаңы эле баштадым, бир айдын жүзү болуп калды. Бул соноо эми. Моменттер болот, сөз кайтарып коем, ошол замат эле жолугум асылып баштайт. Улут ажыратуу бар. Биздин үй бүлөдө эмне кылыш керек, кеңешиңизди күтөм дейт. Улут ажыратпасын, баардыгыбыз адам атага барып такалабыз, адам атабыз топурактан. Бир топурактын экинчи топурактан артыкчылыгы жок, ал таква, илим, билими менен гана. Ичиңизден ошол ла хаула ва ла куввата илля билла, ла хаула ва ла куввата илля билла деңиз, өзү күйүп кетет, экинчи анан кой дей баштайт анан. 956-сура. Ассаламу алейкум Калысбек устаз, мен сизден кеңеш сурайын деп жазып жатам дейт. Мен турмушка чыкканыма 16 жылдын жүзү болду. 4 балам бар. Биз үйлөнгөндө той дагы болгон эмес, калың дагы берилген эмес. Болгону менен артымдан кууп келген эже, жеңелерим сыйлап коюшкан. Той пою да керек эмес, бактылуу болсоңор болду деп ата-энем ыраазычылык батасын беришти. Балдарым төрөлүп чоңойгончо төркүнүм жардам берип келди. Эми минтип арадан 16 жыл өткөндө жолдошум аябай катуу өзгөрүп кетти. Урушубуз токтобой, күнүгө үйдө ызычуу. Мага эң катуу тийгени мен күтпөгөн, 3 уктасам түшүмө кирбеген жолдошумдун атакемди жамандап катуу сөккөнү болду. Мени канчалык караласа да мынчалык катуу тийбейт эле. Бирок ата-энемдин кылган жакшылыктарын көрбөй, жаман сөздөр менен сөгүш менен кайтарды. Мен эми канчалык аракет кылсам да күйөөмдөн көңүлүм калганынан жашай албай жатам. Балдарымдын убалын ойлоп кыйналып кеттим. Кандай кылсам туура болот? Балдарым баарын түшүнүп калган үчүн алар деле кыйналып күнү кыйлашат. Аны көрүп өзүмдүн эки жүздүү адам менен жашап келгениме катуу өкүнүп айласын таппай отурам дейт. Эми кээде турмушта өдөлдүй болуп турат билесиз. Эми оор сөз, сөбөктөн өткөн сөз атаңыз, атакеңизге тил тийгизгени. Бирок ушунча 16 жыл өмүрдү, ушунча балдарыңызды, 4 балаңыз бар экен, таштап кеткен дагы жакшы чечим болбойт. Анткени эртең күйөөңүз оңолуп тообо кылып калса,
Тирүү соккон жүрөктөн тобону күтсөк болот. Эң залым болуп мен Кудаймын деген адамга дагы Алла Таала Муса пайгамбарды жөнөтүп атат го. Муса пайгамбарды имрон баягы Муса пайгамбарды жөнөтүп атат го. Харун пайгамбар менен биргеликте жакшы сөз сүйлөгүлө. Балким ошол жүрөгү ийилип акыйкатка киришип калат деп. Кичине бир сабыр кармап, тоокат кармап, намазда өзүңүз 5 маал намазга келе элек болсоңуз келип окуй турган болсоңуз, кошумча нафил намазды көбөйтүп, күйөөңүздүн бир жакшылыгын сураңыз. Аллах бизди деле канча кемчилигибизди кечирип, ырыскы өмүр берип атпайбы? Бир акырына чейин күрөшүп көрүңүз, ошондо дагы болбой өзүнөн кете берсе, анда истихара окуйсуз. Азырынча ошо бир намаз кылып, Кудайдан бир жакшылыгын сурап туруңуз. Анан мен сиздин номериңизди баягы белгилеп койдум. Келинчегим сизге чыксын буюрса, күйөөңүздү берсеңиз, номерин күйөөңүз менен бир кабарлашалы. Ассаламу алейкум устаз дейт, жолдошум көзүмө чөп салды, эмнеге десем мас болуп калыптырмын дейт, эми арагыңды кой десем койбойт, эмне кылсам ажырашсамбы? Дагы ушинтип мас болуп көзүмө чөп салып, аягы суюктук кыла турган болсоңуз, зинага бара турган болсоңуз, менден ажырап каласыз деп коркутушуңуз керек болот. 958 суроо. Устаз, биз жолдошум медреседе сабак берет, мен тамак аштарын тазалыктарын караймын. Менде да бир аз илим бар, жашаган жерде эжелер Курандан сабак бер дешет. Аларга убактым жок, 3 балам бар. Суроо, мен кимисин кылсам жакшыраак дейт. Күйөөңүз менен кеңешиңиз, күйөөңүзгө ушул маселени ортого коюңуз, сүйүктүү жолдошум. Сиз менен сабак берип жатасыз, менде да азын-аулак илим бар, өзүңүзгө маалым болгондой, айкын болгондой. Ушул жерден сабак бер деп суранып атышат, кандай кылайын деңиз. Анан күйөөңүз сизге жол көрсөтүп айтат. Макул, анда мен ырыскы баягы себебин, маселесин өзүм камсыздайын, сиз сабак бериңиз деп айтышы мүмкүн, же болбосо мынча убакытта мен жардамдашайын, ушул убакытта бошоп жардам бериңиз деңиз, жардам бериң, окутуңуз деши мүмкүн. 959 суроо. Негизи илим берген дагы жакшы, бир убакыт ажыратып илим берип калыңыз. Куранды үйрөткөн Аллахка эң сүйкүмдүү адам болот. 959 суроо. Ассаламу алейкум устаз, менин күйөөм зина жолунда жүрөт. Мына катар акыркы суроолордун баардыгы ушу зина жөнүндө келип атат да. Кичинекей эле аз санда калыппыз. Бири-бири менен зинага барылгандай бир элестүү болот экен да, Кудай сактасын. Зинанын акыбети жаман болот. Кыргызстанда быйыл Чубак устазыбыздын академиясында бул туурасында неченден катуу хадистерди айтып алып келгенбиз, этият болуш керек. Куран-ы Каримде Аллахтан "Вала тaqrabu zina", зинаны кылгыла эмес, жакындабагыла дейт. Туугандар, шариятта адал маселеси бар, эгер адилеттүү болсоңуздар. Анан адилеттүү боло албасаңыздар, жөн эле алакандай жерге чыгып жөн эле жүрүш керек, акыл менен иштеп, акыл менен кеңешип. Сабыр кылса болот. Анчалык ошол бир жер, кичинекей жерден бир курбанчылыгын айланып, кор болуп, өмүр бою баягындай алоолонуп жанган тозок отуна күйүп кетпеш керек да. Ыйманы бар адам тозокто өлүп калбайт, бирок тозокко түштү деген дагы убактылуу түштү деген оюнчук эмес ал. Жайдын аптап чилдесине чыдай албайбыз туугандар. Кичине эсибизге келишибиз керек. Ата тек бузулуп кетет. Зина эмне үчүн арам кылынат? Адамдын ата теги бузулунат. Бир эле адам эмес, ошончо адамдын ата теги бузулунат. Аял затын мындай өтмөманде эгин зар десек, ошол эгин зар жер бузула турган болсо, ага канча кийин башка нике болуп канча эгилсе да ошол жер бузулуп калыш коркунучу бар, этият болуш керек. Устаз, менин күйөөм зина жолунда жүрөт, 2 кыз 1 уулубуз бар, баш кошконубузга 5 жыл болду, менин сабырым калбады дейт. Эмне кылсам болот дейт. Айтыш керек. Күйөөңүздү биринчиден Алла жолуна чыгарыш керек. Азыркы тартипти жакшынакай баягындай көзөмөлдөп сактап, анан экинчиси алымдардын сабагына жөнөтүш керек. Анан аксакал адамдарды ортого коюш керек. Айтыш керек эле ошо аксакал адамдар. Батырып эле айтыш керек алар. Сөз чучугуна жете тургандай кылып. Анан шарт коюш керек. Эгерде дагы жол кайталана турган болсо, анда кыйын болот. Экөөбүздүн жашашыбыз кыйын болот деш керек. Ассаламу алейкум дейт, устаз дейт, мен өткөндө ушул эле эжекенин уланды суроосу экен. 2 ай төркүнүмдө жүрдүм, күйөөм сен эс алып тур деп. Өзү башка кыздарга барып зина кылып жүрүптүр дейт. Телефондон сүрөттөрүн көрүп уруш кылдым. Ошол кызды Инстаграмга койдум. Ким тааныса байланышсын деп. Күйөөм ал кыздын жанын алып мени уруп салды дейт. Мен үйдөгүлөрүмдү чакырып түнкү 2-лерде кайра төркүнүмө келдим балдарым менен. Бир да жолу чалган жок. 5 күндөн бери кайната кайненем өзүң тилиң узун деп балдарыңды коркутат дейт. Эмне кылайын устаз? Жол көрсөтсөңүз, Аллахым ыраазы болсун, ден соолуктуу болуңуз, дуа кылып коюңуздар, күйөөм ыйманга келсин дейт. Ушундай бир жеңил ойлуу, адал никесинде ушундай бал турса, арам жолдогу ушундай ыпластуу заңга, жаман нерсеге бет алып чуркаган эркектерге Аллах Таала мансап берсин. Зинанын ордуна адал никени кастарлап, кадырына жетип,
бала чакасын ойлоп, эртеңки алардын илимин, билимин, келечегин ойлоп, кыяматта эсеп сураптан корко турган коркуу жүрөк насип кылгын. Ошол ынсабы кетип аткан болсо, иманын нурун күчтүү кылып, ынсаптуу жоопкерчилигин сезген, кыяматтан корккон, үй бүлөгүн аздектеп күткөн, чыныгы аялын сүйгөн жигиттерден кылган Аллахым. Аллах таалам берекесин берсин. Эми бул сурооңуздан бери бир канча убакыт өттү. Күйөөңүз ынсапка келе турган болсо, эми балдарды орто жолдо калбай, калтырбай жашаңыздар. Күйөөңүз Кудайдан корксун. Үй бүлө төшөгүн булгап албасын. Ата тегине доо кетет. 960-суроо. Ассаламу алейкум, суроом бар эле. Биз кайнене кайната менен жашайбыз. Балдарыбыз бар шүгүр дейт. Бар дейт, шүгүр дейт. Ушуга чейин урушубуз бүтпөй келет. Кайненем башка бир жолдо. Аккуу дешип, ал көз ачыктар. Биз жана Жалал Абадка Аксыга 2 жыл мурда илимий сапары менен барганда ушул термин менен биринчи жолукканмын. Ошондой мындай бир Манжыл атага дигинтип минтип Түркистанга барабыз деп көз ачыктар бар да. Аккуу дешип, эркек аял чогулуп олтуруп тамак жешип, аталарга деп Куран окушуп, через арбактар аркылуу үнүбүз жетет дейт. Бул ширк болот. Бул ширк болот. Убагында мен дагы ошо теңирчилерге жооп катар айтсак, басап кармамаган туугандар чычалап, тиммеле чырагына май жангансып, элдин баарын дүрбүтүштү го Кыргызстанда. Жана муфти шайлоодон алдын. Фитна чыгарышып. Кудайым фитнакорлор ушул орозодо ынсап таап калган болсун да, Алайым. Через арбактар аркылуу үнүбүз жетет деген бул ширк болот. Аллахка түз кайрылат. Бул жанагы Курайш пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ислам доору келгенге чейин 360 бутту Каабанын ичине батырып, ошол аркылуу. Эмнеге буга сыйынасыңар силер? Түз Аллага сыйынбайсыңарбы десе, Иллали qarribuna ilallohi zulf. Алла таалага ортомчу болот. Булар үнүбүздү жеткирет дейт. Бул анык ширк болот. Бул имандан анык кайтарат туугандар. Этият болуш керек. Через арбактар аркылуу үнүбүз жетет Аллахка деп айтышат. Үйдөн шам жагат дейт. Биз ага ишенбейбиз, мажбурлайт кылгыла деп. Жок. Апалык сый урматты ордуна коюш керек, бирок дин маселесинде антип кийлигишилбеш керек болот. Кылбай койсо музу чучугарат, күйөөм болбой жашайбыз деп сөзүн укпай, дем салдырбай жашап келебиз. Эми балдарыма дем салып жатат, бизге көргүзбөй, зыян тийбейби дейт. Зыяны тиет албетте. Ошол көз ачыктар, башкалар, бакшылар жаман нерселерди суупуга дем салат да. Алар жин шайтан менен иштешет. Зыяны тиет. Ошон үчүн ортого күйөөңүзгө айтыш керек болот. Же биз өзүнчө чыгып жашайбыз, же болбосо апабызды молдолорго алып барып дем салдырып, аялдардын таалимине жөнөтүш керек деп айтыш керек болот. Кантип сактанабыз? Азыркындай эртең менен кечинде Аятыл Курсини көбүрөөк окуп турушуңуз керек сиз өзүңүз. Аятыл Курсини көбүрөөк окуп, Ихлас, Фалак, Настарды окуп туруңуз. Ишенбейсиңер силер деп кылбаганды кылат. Баламды окутуп алдың, ичинде жин бар, кара энергияң бар, үй бүлөмдү бузуп, мага каршы кылып атасың, уруштуруп дейт. Ал ошол берки жин сыйкыр бакшалар менен иштеген, ошентип айтып атат. Кет деп жатат, кандай кылганын туура, эне баланын ортосун бузуп жаткан жокмунбу? Баласын укпайт такыр, квартирага чыгып кетели десе кайната кетирбейт, кыргызчылыгым бар, ошону кармангыла дейт. Жок, айтыш керек. Айтыш керек. Жакшынакай апасын молдолорго алып барып, Бишкек алып келип, жакшынакай молдолорго дем салдырыш керек, таалимдерге алып барыш керек. Убактылуу бир жерге эс алып келиңиз апа деп жанагыларга, жанагы бакшыларына кошпостон, көз ачык бакшыларга кошпостон кичине чөйрөнү алдырып, эс алуу баягындай эс алуу деп туруп, ошонун астында чөйрөсүнөн кичине айырып туруш керек да алардан. Анан дем салдырып, алыстатыш керек. Ошондо маселе акырын келет. Бул болбойт, бул ачык эле ширк болот. А шериктикти Кудай Таалам шерик кошконду кечирбейт. Инналлаха ла ягфиру юшрака бих ва ягфиру ма дуна залик лиман яша. Куранда ачык текст келет. Аллах Таалага шерик кошконду эч качан кетирбейт. Ошон үчүн аккуу болуп учуп жүрө бербей, жер бетинде жөнөкөй момун мусулман болуш керек туугандар. Бир тууган болуш керек туугандар. 961-суроо. Буга да жооп берип кетели, анан Инстаграмдан келген суроолорго жооп беребиз. Хатта хуна ушул жерге чейин деп белгилеп коелу. Саламатсызбы дейт, мусулманчылыкта ассаламу алейкум болот, Кыз келиндерге иш жүзүндө намазды 0-дон баштап, жаңыдан баштап үйрөткөн ишеничтүү окуу-жайлар барбы? Ошто өзүм көп жылдан бери хиджаб кийип намаз окуйын деп ниет кылып жүрөм, бирок ниетимден коркунучум күчтүү болуп окуй албай жатам. Мага көрсөтүп жардам берген адам болсо окуп кетер белем. Жолдошум 5 убакыт намаз окуйт, жардам сурасам интернеттен үйрөнүп ал деп койду. Ал туура эмес да. Интернетте мазхаб карманганы да, карманбаганы дагы, түз жолдо агымдага тиешелүүлөр дагы бар да. Ошон үчүн эми намазды окуган сиз үчүн күйүп койсо болмок, үй бүлө болгондон кийин күйүп койсо болмок. Биз байланышка чыгабыз. Бишкектен десеңиз айтып берер элем, бирок оштон мен такташтырып, ошол керектүү эжекелердин чоң номерин берүүгө аракет кылайм, мынакей белгилеп койдум. Аллахым динге болгон, намазга болгон кадамыңызды бекем кылсын. Эми азыр Чубак устаздын сабагында эле интернетте мисалы уксаңыз, эң бирөөнү таап бергенче мүмкүнчүлүк бар да, ошон үчүн эртең бул шултоо болбой калат, эртерээк үйрөнүш керек. Аялдардын таалими бар ошто мисалы.
аялдардын таалими бар дегендей. Ошолордон да туура эмеден барып такташ керек болот. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Азыр Инстаграмдан сиздерден келген суроолорго жооп берип кетейин мен. Ассаламу алейкум дейт. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кантип бирөөлөргө болгон тааныштарды унутса болот, жүрөккө жүк кылбай дейт. Саждада көбүрөөк дуа кылыш керек, нафил намазда. Саждада кыргызча сүйлөгөн болбойт. Дуа кылсаңыз өзүңүз уга турган намаз бузулуп калат. Саждага жатыш керек дагы. Баягындай Субхан Раббил А'ла деп дуа кылыш керек. Жүрөктөн ошонун баардыгын жерге тыштап салышты ниет кылып туруп. Аллага эң жакын болгон учур сажда болот бул. Эми Аллахка акыйдада аралык башка деген болбойт. Бул дегени пенденин Алланын мээримине жакын болгон учур саждада болот. Ошол саждада Субхан Раббил А'ла деп көбүрөөк ушул нерсени жүрөктөгү жана катылган сырларды, капаатчылыктардын баардыгын жерге сиңиргендей болуш керек болот. Анан экинчиден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөзүн эстеңиз. Ким кечиримдүү болсо Аллах Таала кыяматта аны кечирет дейт. Биздин күнөөлөрүбүз көп го, пендебиз го. Туурабы? Күнөөлөрүбүз көп десе толгон ишти кылып атат деген эмес. Биз пенделик, Кудайдын пенде катары адептен тайып кеткен учурларыбыз көп болот го, өзүбүз билбеген абалда. Ошон үчүн биз кандай болбойлу, кандай кыйын таза болуп кетпейли, баардыгыбыз Кудайдын кечиримине муктажбыз. Ошол себептен Кудайдан кечиримине муктаж болгон соң кечире билгенди үйрөнүш керек. Анан үчүнчү бир ыкмасы ошол нерсе капа болгон жерде жазып күйгүзүп салыш керек. Эми ал нерсеге убара болуп отурбай, жанагы алгачкы күнөө аткарсаңыз жетиштүү иншалла. Ассаламу алейкум устаз, мен кош бойлумун, баламдын келбетин пайгамбарыбыз алейхиссаламга окшош болсун деп дуа кылса болобу же күнөө болобу? Жок, дуа кылса болот иншалла. Менин өзүмдүн атам, анан адеп ахлагын сураңыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын адеп ахлагы, өмүрүндө жакшы өмүр деп сураңыз. Менин өзүмдүн атам каза болуп калган, азыр апамдын күйөөсү бар, мамилебиз жакшы. Ата деп кайрылам, өзүмдүн атамдын туугандары менен катышпайм, күнөө болбойбу дейт. Эми апаңыздын урматына ошентип айтып атасыз. Ал эми өзүңүздүн атаңыздын туугандары менен мамиле кылышыңыз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көп осуят кылат. Энең кайтыш болсо, энеңдин туугандары менен мамиле кыл, энеңе жакшылык мамиле кылгандай кылган болосуң дейт. Атаң кайтыш болсо, атаңыздын жакын туугандары менен мамиле кылыңыз, атаңызды ошол сүйүнткөн болосуз деген сөз, сооп жөнөткөн болосуз. Намазда сүрөлөрдү так окуш керек, тил келиш керек дешет. Канчалык так окуйын десең да окшошпойт да. Куранды арабча окугандан кийин намаз окуганда Аллахтан корком, туура эмес окуп атамбы деп жок. Намазды калтырбаңыз, анан жумуштан сөз убакыт ажыратып, жанагындай мазхаб карманган акыйда түз жерлерден азыр айымдар үчүн борборлор көп, ошол борборлордон окушайлардан барып окуп түзөтүп алыңыз, бирок намазыңызды калтырбаңыз. Устаздан сурап берчи, талак сураса болобу? Көңүлү жок жашаганга экинчи аял алган дейт. Бизди көчөгө кууп чыккан, кайра жашаймын дейт. Истихара окуш керек. Истихара окуш керек. Күйөөсү канчалык адилеттүү болот көрүш керек. Анан көчөгө кууп салып экинчисине батпай калып сурап атканы бул адилетсиздиктин белгиси, бирок ошентсе дагы Кудай Тааладан 7 күн катары истихара окуп, кандай эми кайра жашайынбы жокпу? Кайра көчөдө калтырбайбыз да деп Кудай менен кеңешиш керек. Анан эркек келип жакшынакай көзүн карап сүйлөш керек, көзүнөн эмне билинет. Көз ойноктоп ары бери жылтылдап атса ал болбойт деген сөз. Мындай көзүндө туруктуулуктун, тообонун, адилеттүүлүктүн бир белгисин билсе, ушул эки нерсе. Кудай менен кеңешип, анан көзүндө тиге карап сүйлөшсүн. Ассаламу алейкум устаз дейт. Айыздан тазаланып, багымдат бешим окуп, таңда ооз жапкан болсо, асырга жакын бир аз уюган кан болуп түшүп калса, анда ооз ачылабы же кайра кусул алуу керекпи? Демек ал хайыз бүтө элек деген сөз. Анткени адатта бизде Орто Азияда 7 күндөй болот да. Аз 3 күн түнү менен, көп 10 күн түнү менен болот. Ошондо 10 күнгө жете элек, 7 күндөн кийин бүттү деп сиз багымдатты окуп, бешимди окугандан кийин котушкан келип атса, демек адатыңыз өзгөрдү. 7 күн эмес, ошо балким 8 күнгө өзгөрдү деген сөз. Эмне кыласыз? Тазаланып, жуунуп койсоңуз зыяны тийбейт, бирок намаз окуганга болбойт, орозо тутканга болбойт. Сиз али тазара элек деген өкүмгө киресиз. Мен никеси бар эркекке кайра нике окутпайм дедим. Кандай кылам? Кыздарымдын атасы чоңойтун керек. Бул жогорку суроонун улантысы окшойт да бир болсо. Жанагы күйөөм экинчини алып алды, көчөгө таштап койду, азыр кайра келип атат депчи. Кудай менен кеңешиңиз дагы. Кудай менен кеңешиңиз, ортодо бала бар экен, күйөөңүз менен бетме бет отуруп сүйлөшүңүз эң жакшысы. Андан кийинки суроо: Ассаламу алейкум устаз дейт. Жакында уулду болом, кандай ат койсом болот? Уулума чоң баламдын аты Аль-Фирдаус дейт. Мухаммад деп 2 эм менен А кылып туруп ат коюңуз, эң жакшы аттардын бири иншалла. Ассаламу алейкум устаз, азыркы жаштарга бир кеңеш бериңизчи, кесип тандоо жана башка ушул сыяктуу нерсеге дейт.
Биринчиден жакшы окуш керек. Кесипте баардыгы эле акча тандоо болуп кетпеш керек. Мектепти жакшы окуп бүтүш керек. Кызыл аттестат менен. Андан кийин чоң окуу жайга ошо кесип тандоо болот, адам шыгына караш керек. Адам эмнеге жөндөмдүү, туурабы? Адам өзү билет да. Чоң болгон сайын эмнеге шыгы бар, эмнеге жөндөмү бар. Ошол жөндөмүнө жараша кесип тандаса, ошол нерседен тачабайт адам. Кичине көңүлү калып кетип баратса деле, ошол жөндөм аны кайра тартып кете берет. Анткени Алла Таала ушунчалык уникалдуу зат, ар бирөөнүн бала кадирин ала ан нусавия банан ар бирин кылмышта деле башка деле бармак из коюлат го. Ошол сыяктуу ар бирин бөлөк канча миллиард адам болсо түмөндөгөн, ошонун баш бармактын изи окшошпой турган кылып жаратабыз дейт. Кудум ошол сыяктуу ар кимди өзүнчө жөндөм, шык менен жаратат. Ошол жөндөмгө, шыкка карай, анан замандын дагы талабына карай тандаган болсо, истихара окуп, ошол адам адашпайт бир тууган. Анан кандай болгон күндө дагы жигит адам деген бели майтарылбаш керек. Бир ишти тандап болбой калса болду деп кол кушуруп отуруп калбаш керек. Жигит деген жигит болот. Аял заты аялдык назиктикти кетирбей тургандай, уятын кетирип койбогондой, аялдардын тармагына тиешелүү нерсени тандаса жакшы болот. Мисалы медицина тармагына биз муктажбыз. Эркектерден азыр педагогикага тапшыргандар азайып барат. Бул керек. Маянасы барып көтөрүлүп атат мынакей, бирок бул жигиттерди жигитче тарбиялоого салым өтө чоң болот. Биз кесип тандаганда бул дүйнөдөгү эле акчаны эмес, акыретке чейин сообулана тургандай кесип тандашыбыз керек да. Ассаламу алейкум устаз, намаз окуп баштай албай жатам, умрага барсам болобу же намаз окуман барыш керек? Ушул суроону жаздыңыз го. Азыр мисалы ооз ачуу болот бир аздан кийин Кыргызстанда, Оозду ачып шам намаздан баштаңыз, анан умрага да барыңыз. Азыртан баштаңыз. Кепилдик жок, эртең умрага чейин жашайбызбы, жокпу, туурабы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бирөө келип, жүрөккө жете турган насаат айтыңызчы дегенде, таң атырган болсоң кечке жетпей калам деген коркунуч менен жашагын, кеч кирсе таңга жетпей калыш коркунучу бар деп жашагын дейт. Чын? Бүгүн оозду ачып, шам намазды окуп, андан кийин оозду жакшы мындай урсактын 3/1 өтө тоюп, ныксырап албагандай тамактанып, таракуфтанга барып, ошол жерден тарыгын окуп, бүгүнтөн баштаңыз бир тууган сиз. Бүгүнтөн баштаңыз. Ассаламу алейкум дейт. Намаз эми окуп баштаймын. Тахажжуд окуйын десем досум айтат, эгер намаз окубасаң тахажжуд кабыл алынбайт дейт. Андай эмес, андай эмес. Ал деген эми ошол тахажжуд деген кошумча бонус, нафил катары болот, а берки парыз да. А мен ишенем кабыл болот деп дайым дуа кылам. Сиз бүгүнкү мынакей сиз дагы шам куфтандан баштап тахажжудду да окуңуз тууган. Туура эсеп болуш керек да. Парызды баштап, анан Кудай буйрса нафилди дагы окуңуз бир тууганым. Туугандар, биз эч кимди намаз оку дегүү деп мажбурлап аткан жокпуз. Биз сизге ошо бейиштин, жакшылыктын жолун көрсөтүп берип атабыз деген сөз. Аллахым адаштырбасын баарыбызды, шерменде кылбасын. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Эки уулубуз бар, 13-10 жаштарда Куран сабагынан устаз жок болуп убакыт өтүп жатат. Устазама жөнөтүп турайын десем, жолдошум аял киши окутса илим жукпайт дейт. Жок, имам Мунзири рахимахуллахтын устаздардын ичинен аял заты да болгон, бирок жашы чоң бардан арка жагынан деген сөз. Эми азыр эркек устаздардан алсын. Бизде мисалы 7-апрель мечитинде, Апчукур устаздын мечитинде, ошол жерде мыкты карыйкы устаздарыбыз бар, барып адеп менен ошол жерде шейиттер мечити бар, ошол жерден биздин жакшы Курандан исламскийди окуган агаларыбыз бар. Ошол жерден барып калыс таксыр айт деле эфиринде, ошол кичине убактыңыз болобу, сабакка зыяны тийбей тургандай кылып, арасында арачылоо келип Куран алып турсак деп адеп менен бир суранып көрсүн. Ошол жерде биздин карыйкы мыкты агаларыбыз бар, иншалла, балким убакыт ажыратып берет буйрса. 7-микрорайонда. Ассаламу алейкум дейт. Сураныш жооп берип коюңузчу. Форексте алтын, доллар, евро, доллар алып сатып десе болобу, адалбы дейт. Муну тактайын. Форекс дедиңиз, админ мырзалар, шуну мага жекече жөнөтүп коюңуздар. Мо Форексте алтын, доллар, евро, доллар алып сатып десе болобу дегенде. Мен муну тактап чыгайын, анан ошого жараша кийинки эфирлерде жооп берилсин. Орозо тутуп атканда ооздун ичиндеги канды кокусунан жутса орозо бузулбайбы дейт. Ооздун ичиндеги кан жанагындай бүртүк болуп, анан же болсо суюк болуп, 1-2 тамчы ашказанга жете тургандай тамактан өтүп кетсе орозо бузулуп калат. Кийин бир күн казасын толтуруп берет. Ассаламу алейкум устаз, жолдошум уруктугунан анализ тапшырат, 19-мартта орозосу бузулуп калабы? Эгер бузулса, бир күнгө ачып турсак болобу? Сураныш жооп берип коюңузчу дейт. Эми кээ бир суроолор туура эле түшүнүш керек тууган. Бизде ошол шариат китепте ыктыярли таалимуктар башка китептерде келет. Баягы аял менен жакындык кылып урук түшүрө турган болсо, анда жөн эле урук эмес, аял менен жакындык кылып уста кесел өлчөмү кире турган болсо болду, гусул важип болот дагы, анда каффарат 60 күн 1 күн болот. Эми ал жерде уруктук медицина үчүн тапшырыш керек болгондо,
андай мамиле болбой жекече түшүрөт да, мен баягы мастурбация деп эле коеюн, өзү мындай кол менен башкага укалап түшүрүшү мүмкүн. Ал учурда розосу бузулат, бирок кафарат эмес, бир күнгө бир күн казасын тутуп берет. Вал абасу би каффихи деп келет, ооба. Ошол күндүкүн кийин бул зарылчылык болуп атат эми, бирок кийин бир күндүк казасын тутуп берет. Ассаламу алейкум устаз дейт. Бала анан негизи ушул жердечи 19 мартта деп атпайсызбы? Күндүз бекен, ооз ачкандан кийинки убакытка сүйлөшсөңүздөр кандай болот? Ошону бир карап көрүш керек. Врач ал убакта келе албайм, жок сеники коопту, эртерээк тапшыр дегенден тапшырсаң деп туруп алса айла жок маселе, анда кийин бир күнгө бир күн тутуп берет. Ассаламу алейкум устаз дейт. Бала суроо үчүн кайсыл дуаны айтып жүрүүгө болот? Сизге Аллах Таала эки дүйнөдө бактылык берсин дейт. Робби хабли мин ладунка зурриятан тойибатан иннека самиуд дуа. Аллахым өз даргөйүңдөн, казынаңдан мага эркек уулу насип кыл деп дуа кылса болот иншалла. Пайгамбарлар дагы сураган. Устаз, бул дүйнөдө өтүп кеткен иниме тутуп аткан орозомду багыштасам болобу? Соу тиет. Бул кимдин сөзү? Ханафи аалымдарыбыз Алауттин Хаскафи рахимахулла Аачылык китебинде 2-томдо Дурул Мухтарда айтат, адам аткарган соонун баардыгын ошол көзөтүрүү же маркумдарга дагы багыштаса болот, жетет дейт. Бирок анын моюнда карызды түшүрбөйт. Сооп катары жетет. Аллах Таалам ошол бир тууган энеңизди өз мээримине алган болсун. Туугандар, ушуну менен биз бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. Аллах Таалам баарыбызга берекесин берсин. Дуа кылалы Аллах Таалам ошол ороз айында оңолууга бет алууну. Эң биринчи ыйманыбыз күчтүү болуп, зинадан, үй бүлөнү карабай таштап кетүүдөн, мекенге кыянат кылуудан, динибизге мындай бир шылдың жеткирүүдөн сак боло турган күчтүү ыйман берген. Аллах Таалам акыл эсибизди туура ой жүгүртө турган бийик максаттарды коюуну насип кылган. Ден соолугубузду чың кылып, аркылы оорулардан өзүң сактагын. Мына канча дуа сурап атышат, балдарыбыз, кыздар ушундай ооруга чалдыгып калды деп. Ошол ооруп жаткандарга Аллах Таалам шифа берсин. Сапарда жүргөндөргө аман эсен келип алууну насип кылсын. Кудай Таалам элибиздин, жерибиздин, мусулманчылык динибиздин кадырына жете турган мыкты инсандардан кылсын. Дайыма ынтымактуулук, ырашкерлик өмүр сүрсүн. Адамдарда ынсап ойгонуп, бири-биринин акысына кирүүдөн коркуп, жоопкерчилик сезимдер ойгонгон болсун. Кабыл кылган орозолордун катарында Аллахым бул дүйнө акыреттин жакшылыгын насип кылып, жакшы өмүр, жакшы өлүм, акыретте бейиштин төрүнөн эсеп кысапсыз алууну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кошуна болуп насип кылсын. Бирахметке я архамар рахим.